Берүүбүздү улантабыз. Таңкы 5-каналда 20-ноябрь күнгө карай, дүйшөмбү. Бүгүн эл аралык кичинекей бөбөктөрүбүздүн күнү экен. Башында жогоруда айтып кеттик, мынакей, бүгүн дагы бизди жалпы Кыргызстанды куттуктайбыз деп таланттуу бөбөктөрүбүз студиябызга келген. Эгиз бөбөктөр. Кыздар, ооба, эгиз бөбөктөрүбүз Асема жана Зарема Алтынбековалар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыздар Куш менен. келипсиздер. Рахмат. Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы. Бүгүн ошондо мектепке барбай калдыңыздарбы? Бүгүн жооп сурап коелук. Азаматсыздар. Азаматсыздар, эфир үчүн келип бергениңиздер үчүн рахмат. Биз билгенден экөөңүздөр тең аябай таланттуу ушундай бөбөктөрүбүз экенсиңер. Сен болсо, Асема, ушундай баардык сөздү тескерисинен окуйт экенсиң, тескерисинен айтат экенсиң, а сиз болсо баардык ушундай жакшы чыгармаларды аткарат экенсиздер да. Сизге ушундай суроо болуп атат: ушундай баардык сөздөрдү тескерисинен айтуу эмне болуп пайда болду сизде? Мен жыл сайын тайнемдикине каникулга эс алганы барып келебиз. Анан бир жолу жолдо кетип жатсак эле, анан ошентип мен которуп кирдим да тескерисинен. Өзүңүздөн өзүңүз эле? Ооба. Макул, мындай Пароли. дейинчи, менин атымды мен сизге айтайын, сиз тескери которуп бериңизчи, макулбу? Макул. Ооба. Менин атым Нияз. Зайын. Таттыбек Садырбекова. Үбүбөттат абакебирдас. Азаматсыз. Ыкмат. Бешинчи. Азаматсыз. Канал. Браво! Анак. Мына сага Браво, кантип ушундай азаматсыз. заматта эле которуп коесуз? Биз, мисалы үчүн, бир аз ойлонмокпуз же жазып алып, Кыйла анан эле келип ойлонмокпуз. котормокпуз. Бир топ. Ооба. Кантип ушинтип калдыңыз? Мен Бул талант. Мындай көзү алдында элестетесиз да, ошондо тамгалардын тизилип турган, же кантип тез айта каласыз, түшүнбөй Көз атам да. алдымда деле элестетпейм, жөн эле которуп коем. Тамгалардын аркасынан үндөрдөн үн, тамганын аркасы кайра немеден чыгат, тамдын аркасынан кайра которуп коем. Мисалы үчүн, жолборс деген сөздү которуп. Собролчу. Жөжө. Өжөч. Браво, азаматсыз. Браво! Чайник. Кеңеш. Телефон. Нофелет. Азаматсыз. Мына ушундай сыяктуу суроолор, таң калтырдыңыз. Мен ушу челюстим түштү, оозум ачылып калды. Азыр бул плазмага да бир сонун суроолор бар, тамгалар бар, ошолорду бат баттан терскерисине айтып берсеңиз, э. Макул. Келиңиз, бул жакты карайбыз. Зарема, Асема, келиңиздер. Вертолет дейт. Вертолет. Жолатраф. Азаматсыз. Заманбап. Бабнамаз. Азаматсыз. Менеджер дейт. Вирдженем. Карабай туруп айтып атасыз, Азема. Номинация. Яйцанеман. Мына ассага. Браво. Браво! Эскалатор, таң калганыман. Салаксы. Азаматсыз. О, бул жакта бир сүйлөм бар экен, окуй берели. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк балдарды коргоо күнү. Нүгү лүткү күлөрнүйүт ыдыратлап огуро күнүк. Мына сага браво, браво! Туугандар, бизде таңкы 5-де биринчи жолу Асема аттуу бөбөгүбүз баардык сөздөрдү карабай туруп, биз Таң окуп калтырып берип атат. атабыз, ал болсо тескерисинен которуп атат. Өзүңүздөр деле күбө болуп атат болушуңуздар керек. Кийинки сөздөргө өтөлү. Ооба, кийинки дагы узак бир сүйлөм экен. Асемочка, даярсызбы? Санта Барбара тууралуу кино көрөбүз. Атнас арабра пуралут 12 зүбөрөк. Мына сага, мына сага! Эң сонун. Аха, мынакей, ушундай биздин редакциядан, кабарчыларыбыздан дайындалган сонун тапшырмага да сиз аткардыңыз, азаматсыз. Эми дагы бир суроо бергим келип атат. Папка Браво. дегенди айтып коюңузчу. Эмне? Папка. Ак пап. Браво! Браво. Браво, браво деген сөздү да айтыңызчы. Оварп. Браво! Оврап, оврап. Оварп. Оварп, оварп, браво! Эми болсо, Заремага Заремочка, кезек сиздин берейик. дагы талантыңызга күбө болсок, баардыгыбыз сизди жакшы ырдайт деп уктук, э. Кандай Кантип ырдап ырларды калдыңыз? ырдайсыз? Биз мектепте хор бар, биз мектепте ошол хорго катышчук. Ошол хордон үйрөнгөн ырларыбыз бар. Анда. Жакшы, сиз баягы бул Асема ушундай тескери окуп атканда, сөздөрдү тескерисинен айтып атканда, сиз дагы кээде кошулуп кетип аттыңыз да. Сиз дагы тескери окуйт да окшойсуз, э? Жок. Бирок окуп аттыңыз го. Балким, эжекесинен көрүп калгандыр, э, үйрөнүп калгандыр. Балким, эжени кээде көрсөң болуп. дешет. Эже деп калдыңыздар экөөңүздөрүн, сиз улуураак окшойсуздар. 6 мүнөт. 6 мүнөткө. 6 мүнөткө. Эң сонун. Азамат. Аябай азаматсыздар, так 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 сүйлөгөн кыздар экенсиздер, айтсаңыздар. Сабакты кандай окуйсуздар? Ооба. Сабакты Жыйырма жакшы бешке окуйбуз. Азаматсыздар. Отличницалар, браво! 5ке Браво! окуйсуздар. Канчанчы класста окуйсуздар? Төртүнчү. Төртүнчү класста. Экөөңүздөр бир класста окуйсуздар, э? Ооба. Мындай эгиздерден мен өзүм карындашым менен иним эгиз да. Анан кийин алардын бирөө жоошураак, бирөө тентегирээк болчу да. Азыр тескерисинче да. Сиздерде да ошондой болсо керек. Ооба. Кандай? Ким жоош? Кимиңиздер? Бирөөбүз тентек, мен бирөөбүз жоошмун, бул жоош. хитрый. Анан бирөөбүз солокой, бирөөбүз оңго. Молодцы. Кимиңиздер солокойсуздар? Мен. Сиз, э? Бир партада отурасыздар экөөңүздөр бир класста. Алмаштырышпайбы сиздерди? Жок. Бизди алмаштырышпайт, таанып калышкан. Айырма алып калышкан, э? Ооба. Баардыгы эле. Жок, мындай болобу, бирөөңүздөр ооруп калып, тиги бара калып деген Бирөөнүн ордуна ордуна сабакты кыла коюп. Биз оорусак, экөөбүз тең калып калабыз. А эмне үчүн Жакшы. экөөңүздөр тең калып каласыздар? Анткени бирөөбүз оорусак, бирөөбүз ооруп калабыз. Экөөңүздөр чогуу ооруп каласыздар. Анткени баягы чогуу ушундай болот экен го, бир Байланыш клеткалуу бар да, э? эгиздер ушундай болот экен. Байланыш болот экен. Бири бириңиздерди көргөндө кандай сезимде болосуздар? Мисалы үчүн, мен өзүмө оп окшош дагы бир эгизимди элестете албайм да. Күзгүдөн эле көрбөсөм, бирок дагы бир адам турганы мындай мага кызык болмок. Сиздерге кандай? Уже көнүп калганбыз биз. Кадимкидей эле. Кадимкидей эле жүрөбүз, Асем, Азарема. Маанайыңыз, мындай мүнөзүңүздөр дагы өзгөчө болуш керек, э, сиздердин. Ооба. Бирөөңүз Кандай? мисалы, сүйүнүп турсаңыз, окшош болуш керек дейбиз да баягы. Жок, биздики Өзүнчө. окшош эмес. Бирөөбүз бир аз мындай кубанып турабыз, а бирөөбүз болсо бир аз көңүлүбүз түшүп турабыз да. Ошондой учурлар болот, э? Жакшы. Асема, Зарема, айтсаңыздар, модага, кийим тандоого келгенде экөөңүздөрдүн баягы табитиңиздер бирдейби же болбосо эки башка кийимдерди эле тандай бересиздерби? Бирдей. Бирдей. Бир нерсени жактырып каласыздар, э, экөөңүздөр тең? Көбүнчө биз базарга бирөөбүз эле барабыз да. Дароо экөөнү алгангабы? Ооба, барып, анан ошо окшош жерден алабыз да. А Азамат. эмне үчүн бирөөңүздөр эле барасыздар, экөөңүздөр тең барбайсыздар? Бирөөбүз жолдон кызабыз да. Чогуу барганда, э? Каласыздар, э? Жакшы. Анда эмесе ар дайым окшош кийинип жүргөнгө аракет кыласыздар, э? Өзүңүздөргө жагат. Жакшы экен. Анда азыр Сабакты экөөңүздөр тең бирдей окуйсуздар, э? Мен аябай эле таң калып бүтпөй атам, уят. Эгиздер ушундай болот, э, бири бирине ар дайым. Келиңиздер. Кээ бир эле эгиздер биз билгенден ушундай бири бирине аябай ынтымактуу болушат да, кээ бир эгиздер тескерисинче, бири бири менен ушундай чачташа беришет да. Сиздерде кандай? Биз ынтымактуу ынтымактуубуз. элебиз. Ынтымактуу эгиздердин Ынтымактуусуздар, катарында э? улуктайсыздар, азаматсыздар. Азаматсыздар, керемет кыздар. Анда эмесе Бир чыгарма бир суранбайлыбы? чыгарма сураналы. Экөөңүздөр тең ырдайсыздарбы азыр? Келиңиздер, кайсыл чыгарманы Кайсы аткарып? чыгарма? Энекем. Энеке. Аябай сонун болот, келиңиздер. Бүгүн дүйнөлүк балдардын, жалпы балдарды куттуктап кетем дүйнөлүк балдарды коргоо күнү менен. Ошондой эле бизди жарык дүйнөгө алып келген энелерибизге арнап бир сап ырдап койсок, уруксат этиңиздер. Ой, азаматсыздар, болочоктогу Кыргызстан Бизди жүзү. баардыгыбызды толкундаттыңарбы? Ооба. Келиңиздер анда. Жарык дүйнө жашоо берген энекем, баскан жолуң бийик, ашып элекен, жан кеткен азаптарга чыдаган, кайрат күчүң аска зоого тең экен, кайрат күчүң аска зоого тең экен. Балаң үчүн төккөн ысык мээримиң айтып бүткүс асылдыкка тең экен. Сен мен үчүн жарык чачкан шооласың, өмүрдөгү түгөнбөгөн берекем, өмүрдөгү түгөнбөгөн берекем. Браво! Браво, азаматсыздар! Аябай сонун ырдайт Укмуш экенсиздер. турбайбы үнүңүздөр? Үнүңүздөр дагы коюлган, баягы хордун артисти катары айтып коеюн. Оозуңуздарды ушундай полукруг деп коебуз, жарым тоголок кылып ачып ырдап, ар бир нотаны туура ырдадыңыздар, азаматсыздар. Буюрса, чоң Баракелде. сахналарды багындыра турган таланттар отурат турбайбы, көрсө, жаныбызда. Сиз ушундай атайын конкурстарга, ушундай кароо сынактарга катышайын деген оюңуздар барбы же катышып атасыздарбы? Дүйнөлүккө чыксаңыздар деле, менин оюмча, алгачкы орунду алсаңыздар болот. Буюрса. Себеби дегенде, сөздү дароо эле которуп салган, тескерисинен айта берилген, бул өтө чоң жөндөм керек жана бул ар кимдин эле колунан келе бербейт. Бирок катышпайбыз, катышкыбыз келет. Буюрса, катышабыз. Буюрса, сөзсүз түрдө катышыңыздар. Катышыш керек. Себеби дегенде талантыңыздар бар экен, көрүнүп турат. Келбет десең келбет, сулуулук, бой десең бой, ой десең ой, баардыгы төп келишкен кыздар экенсиздер. Сөзсүз түрдө, буюрса, алдыда Сөзсүз түрдө катышыңыздар, макулбу? Макул. Мен сиздерге ушундай катуу талап жана сунуш киргизгим келип атат. Себеби дегенде бул нерсени баягы чыгарыш керек. Биз биринчи көрүп таң калып атабыз. Демек, сиздер бизге окшогон көп адамдарды дагы таң калтырсаңыздар, мүмкүнчүлүк бар сиздерде. Жаңы үйрөнгөндө таң калтырам. Ооба. Азаматсыз. Асема, айтсаңыз, мынакей азыр сиз мындай бир сөздөрдү айтып көрүңүз, биз Нияз экөөбүз балким туура укканга аракет кылып көрөбүз, бирок бирден эле башыбыз айланып кетет болбосо. Татты баштасын. Айта берсем болобу? Ооба. Зип ишинишап адыналак забаруто. Ой, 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 жок, андай тез эмес. Бир сөздөн эле, Ооба, бир бир сөздөн. сөздөн. Тропалет. Тга башталды. Эмне дедиңиз? Тел? Телепорт. Телепорт. Телепорт, браво, Азамат. Жок, эми экөөбүз уят болбой эле коелу. Макул, эми Асеманын деле көнүгүүлөрүн кылып көрөлү дедик да, биз өзүбүздүн Дагы бир көнүгүүбүздү сөздү айтып бердик. көрүңүзчү. Дагы бир. Таас. Саат. Саат, сонун. Таттуу ойлонуп атат ошону дагы. Ойлоносуң да, аябай тез сүйлөйт экен. Чоң рахмат сиздерге, эң сонун болду, азаматсыз. Буюрса, Азаматсыздар. өркүндөтүңүздөр бул Зарема, талантты. Асема, келип ушундай кызыктуу, сонун маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Окууңуздарды, эң башкысы, мектепте жакшы окуңуздар. Бул деген бүгүнкү күндөгү фундамент, эртеңки ушундай чоң, белгилүү жана ийгиликтүү адам боло турган фундамент ушул бүгүн куюлуп атат. Жакшы окуңуздар, макулбу? Рахмат. Мектепти жакшы окуңуздар, бул өнөрдү эч качан калтырбаңыздар. Экөөңүздөр ырдап чыксаңыздар, бийлеп чыксаңыздар дагы, баардыгы жарашат. Азыр болсо кыргыз элин дагы бир жолу бөбөктөрдү Майрам майрам менен куттуктап. куттуктасаңыздар болот, салам жолдосоңуздар болот. Туугандарга, үй бүлөгө, апа атага. Бул жакта. Бул жакты карай берсеңиздер. Мамамды, папама чоң рахмат. Бизди Алар багып бизди багып өстүргөн өстүргөн ата энелерибизге рахмат айтабыз. Жана ошондой эле бөбөктөрдү куттуктайм. Бүгүнкү силердин, кандай десем, силердин күнүңөр Биздин менен деле да. Силердин, биздин, жалпы бүт майрамыңар менен куттуктайм. Айтканым келсин, ошондой эле. Майрамыңыз. Азыр, аха. Жана ошондой эле биз туугандарыбызга салам жолдоп кетсек, ислам аяна бар болгула жана бактылуу болгула. Алар кимдер, бөбөктөрүңүздөрбү? Жок, туугандарыбыз. Туугандарыңыздар, азаматсыздар. Эми жалпы бөбөктөр, ушу майрамыңыздар менен куттуктайм деп тескерисинен да бир айтып койбойсузбу? Ыплаш грөткөбөп лушу ыңырыям нанам мияттугуттук. Браво! Таңкы ишинчинин көрүүчүлөрү, эң сонун деп коюңузчу тескерисинче. Ыкнат нүшү чирап үчүрүлөк ңе нунус. Эң сонун, заматта айтат экенсиз. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат. Ар дайым бар болуңуздар, көп көп келип туруңуздар биздин студияга ар дайым. Эң Сиздерди бактылуу кыздардан болуңуздар. Кубанычтуу болобуз Биз сиздерге. сиздерди чоң чоң сахналардан көргүбүз келет. Кароо сынактарга катышыңыздар, ырдаңыздар, бийлеңиздер, сабакты да жакшы окуңуздар. Кыргызды ушундай, кыргызды кыйлага тааныткан ушундай белгилүү кыздардан болуңуздар. Бактылуу балалык каалайбыз Рахмат. сиздерге. Сиздерге дагы бизди ушул студияга чакырып бергениңиздерге рахмат, чоң рахмат. Келип туруңуздар. Терең ыраазычылык. Кубанычтуу болобуз ар Ийгиликтер дайым. болсун, кыздар. Бар Сиздер менен болуңуздар. көрүшкөнчө.